Урматтуу мекендештер, Кыргыз Республикасынын президентинин милдетин аткаруучу Садыр Жапаров бүгүн 14 ноябрда Кыргыз Республикасынын шайлоо жана референдумду өткөрүү боюнча борбордук комиссиясына Кыргыз Республикасынын президентинин кызмат ордуна талапкерлигин көрсөтүү үчүн документтерин тапшырды. Ошондуктан ал президенттин ыйгарым укуктарын мыйзам чегинде өткөрүп берип, ошондой эле Кыргыз Республикасынын премьер-министр ыйгарым укуктарын токтотуп, Катардагы жаран катары шайлоого катышарын билдирди. Ушуга байланыштуу бүгүндөн тартып Кыргыз Республикасынын конституциясынын 68-чи беренесине ылайык жаңы президент шайланганга чейин анын ыйгарым укуктарын аткаруу милдети Жогорку Кеңештин төрагасы катары мага жүктөлдү. Урматтуу мекендештер, көп сыноордо такшалган эркиндикти, адилеттүүлүктү туу туткан элибиз 5-6 октябрдагы элдик толкундолордон кийинки кур саясий кризистен ыкчам жана тынч жолу менен чыгып, биримдигибиз бекемделди. Азыр Кыргызстанда саясий жана социалдык туруктуулук орноду. Укук коргоо органдары, соттор, мамлекеттик жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары штаттык режимде иштеп жатышат. Коррупцияга каршы күрөштү күчөтүүгө багытталган чечкиндүү кадамдар жасалууда. Чакан жана орто бизнести коргоо, өнүктүрүү иштери колго алынды. Өлкөдөгү эпидемиологиялык кырдаалды турукташтыруу боюнча профилактикалык иш-чаралар өткөрүлүүдө. Кыргызстан жакынкы жана алыскы өлкөлөр менен өнөктөштүк мамилелерди мындан ары да тереңдетүүгө даяр. Ошол эле учурда бардык эл аралык милдеттемелер, буга чейинки эки тараптуу жана көп тараптуу келишимдер жана макулдашуулар толугу менен аткарылууда. Элдин талабын аткаруу максатында конституциялык реформалар даярдалууда. Эң башкы милдет 2021 жылдын 10 январына белгилеген президенттик шайлоону ачык жана мыйзам чегинде өткөрүү. Бардык талапкерлер үчүн бирдей шарт түзүү менен элдин эркин тандоосун камсыз кылуу. Ошондуктан өлкө башчысынын милдетин аткарууга келишип жатып, эл алдындагы, мамлекет алдындагы жеке жоопкерчилигимди сезип жатам. Конституциялык укуктарымдын алкагында президенттин милдетин аткаруучу катары элдин тынчтыгын, өлкөнүн бүтүндүгүн коргоо үчүн бардык аракеттеримди жасайм. Менин аракеттеримди өлкөнүн акыл эстүү жарандары толугу менен колдойт деп ишенем. Ар бирибиз сыртта карап турбай, кыйынчылыктан чогуу чыгалы. Өз миссиябызды аткарып, эл алдында жүзүбүз жарык, алгылыктуу иш алып барабыз деп ишенем. Мындан ары да бекем ынтымакты, ширелген биримдикти, нукура тилектештикти көрсөтөлү. Жоопкерчилик ар бирибизде. Кудай буйруса, коомчулуктун колдоосу менен ынтымак жана тынчтыктын негизинде бардык кыйынчылыктарды жеңебиз. Мен сиздерге ишенем, урматтуу мекендештерим. Журтубузга ак ниет кызмат кылуу, мекенибиздин көз карандысыздыгын, элибиздин эркиндигин, жерибиздин бүтүндүгүн сактоо ар бирибиздин ыйык парызыбыз. Элибизде аманчылык, жерибизде тынчтык болсун. Дорогие соотечественники, исполняющий обязанности президента Кыргызской Республики Садыр Жапаров сегодня, 14 ноября, подал в Центральную комиссию по выборам и проведению референдума в Кыргызской Республике документы о выдвижении своей кандидатуры на пост президента Кыргызской Республики. Согласно закону, он сложил в себя полномочия президента, а также полномочия премьер-министра страны, чтобы участвовать в выборах наравне с другими кандидатами, как обычный гражданин. В связи с этим, с сегодняшнего дня, в соответствии со статьей 68 Конституции Кыргызской Республики, до избрания нового президента его обязанности возложены на меня, Төрага Жогорку Кеңеша. Уважаемые соотечественники, наш народ, прошедший много испытаний, дорожащий свободой и справедливостью, в короткое время мирно преодолел острый политический кризис после народных возмущений 5-6 октября, укрепив свое единство. В настоящее время в Кыргызстане сохраняется политическая и социальная стабильность. Правоохранительные органы, суды, правительство и органы местного самоуправления работают в штатном режиме. Предпринимаются решительные шаги по усилению борьбы с коррупцией. Активизировалась работа по защите и развитию малого и среднего бизнеса. Принимаются профилактические меры по стабилизации
эпидемиологической ситуации в стране. Кыргызстан готов к дальнейшему углублению партнерства со странами ближнего и дальнего зарубежья. Все международные обязательства, предыдущие двусторонние и многосторонние соглашения и договоренности полностью выполняются. По требованию народа готовится конституционная реформа. Основная задача – проведение открытых и законных президентских выборов, назначенных на 10 января 2021 года. Необходимо обеспечить свободное волеизъявление народа путем создания равных условий для всех кандидатов. Приступая к исполнению обязанностей главы государства, я чувствую личную ответственность перед народом и государством. В рамках моих конституционных прав, как исполняющего обязанности президента, я сделаю все, чтобы защитить мирную жизнь людей и целостность страны. Уверен, что сознательные граждане страны полностью поддержат мои усилия. Призываю всех сограждан внести посильный вклад в преодоление преград и трудностей. Я полностью уверен, что мы добросовестно выполним свою миссию. Мы должны и далее проявлять солидарность друг с другом и поддерживать единство. Ответственность лежит на каждом из нас. Даст Бог, при поддержке общественности мы гармонично и мирно преодолеем все трудности. Я верю в вас, дорогие соотечественники. Священный долг каждого из нас – честно служить своей стране, беречь независимость Родины, свободу народа и целостность государства. Мир нашему народу и благополучие нашей земле.